Ашу оласы чачырап, тіктесін көзі ғачырап, бүт жерметін жанданып, нұрынан күлдір жанданап. Арқа өзде көзде, бір көзде, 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 көз судан қатты өтөз. Арқа өзде көз, баяман айтқы көз, баяман айтқы көз. Көз судан қатты өтөз. Түрдөйк тұралбай, Тұрарға бара алмады. Тұрарға бара алмаған Тұрдыбек. Тұралбады. Көп қашқыр, көп қашқырды қабақ.
Ал
деген ал деген ооз тийим да, анткени ашпазчылар ооз тийти текшеришет да, ачы болуп калса деген кан деген тилерди эметет да, ачы болуп калыптыр. Мектепке барарда сен кайсы жол менен кантип барасың? Мен деген үйдөн чыгам, түз асфальт менен барып, Машкала кантип барасың? Дөсөтпөчү? Атенеге кана? Мен үйдөн чыгам, биякта деген үстөлдө ар дайым жүрүп турат. Ошо стартан баштап, 13 күндүк кийим келет. Мамаңа. Ой,
Спасибо.